Мүмкүн. Салам алейкум! Дагы бир жолу видеону өчүрүп койгом, себеби жаңы эле коноктор келип калды. Мен 2-3 күндөн бери суранып аткан нерсени бир туугандарыбыз алып келип калды. Салам алейкум, кандайсыз? Алейкум. Эс ол жакшыбы? Кечирим сурайм, а атыңыз ким эле? Бексултан. Биз экөөбүз канча жыл мурда көрүштүк элек? 3 жыл болуп калды. 3 жылдан өттү. 5 жылга жакын болуп. 2021-жылы. 21-чи. 20 жылдары болуш керек, 20, 21. 21. 21, а? Жалал Абадта комплекске баргансыздар да, э? Ооба, барганбыз. Баягы эме бар го, өзүңүздүн айылыңызда бир семьяга үй салгансыздар го. А, ошол жердеби? А, болду. Беш Болду, ошол. баласы бар го. Ошол жерде экен, 21де, ал 21-жыл болчу. Баткендеги үйлөрдү бүтүрүп келгенде көрдүм. Сиз мен келгенде эле жүзүңүз жылуучурап, да, тааныйт элем деп атам. Атыңыз ким дедиңиз? Бексултан. Бексултан. Сиздин атыңыз ким, эжеке? Элнура. Элнура эжеке, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына мурун дагы ушинтип ээрчишип барып, бир үй бүлөнүн айнек пардаларын баарын алып барып, илип, тагып берип кеттиңиздер эле, э? Ооба. Алла ыраазы болсун. Биздин ишибиз боюнча маалыматыңыз ады эле бар экен да? Ба, албетте. Унутуп калбапсыздар? Жок. Көбү унутуп калып атат го же көрбөй калып атабы ушундай. Аракет кылып атабыз. А, жакшы. Бул биздин ишибиз, Бексултан таксыр. Жүрүңүз, мындай бассак, ишти мен сизге баарын тааныштырдым, а буюрса. Муктаждар кандай болуп жашайт, каерге кирет, кандай болот, баарын көргөзүп чыктым. Кандай бир баа бердиңиз? Эң жакшы, аябай жакшы. Эми баягындай өтө чоң эмес, өтө бир эле комнаталуу кичине эмес. Бишкекте, мисалы, бир комнатада деле жашап атышпайбы. Ооба да. Анан бул жерде эки комнатадан, плюс прихожкасы, санузели бар дегендей. Бышык болуп атыптыр. Бышык кыш менен, ооба. Эки кабаттуу болот. Да. Анан бул жерде жашоочулар үчүн үстүдө швейный цех болот, намазкана болот экинчи кабатындачы. Ооба. Ушундай, ушул ишти жасап атабыз. Бул сөөрүнү сактап отурган сөөрүнү алып келдиңиз окшойт, э? Ооба, сактап отурган жакшы сөрүбүз бар эле, ушуну алып. Ошону айтам да, сонун сөөр экен го бул, сулуу сөөр экен, а? Жакшылыкка бир Тапчан. кызмат кылсын деп, бир эле бизге эмес, башкаларга дагы бир пайдасы тийсин деген максатта алып келдик. Алла ыраазы болсун. Кечээ жазса, сөөрү бар бизде десе, жакшы болот экен, анда канчага бересиздер деп мен сурап, жазып сурап алдым элем. Урматтуу туугандар, мына бул жерде ушундай сөөрүнү, мен аябай зарык, муктаж болуп аткан ушул сөөрүнү ушул үй бүлө алып келип, жада калса мына паластары менен, анан продуктанын дагы списогун сурады эле, продукты дагы алып келип, ушул бир туугандарыбызга, муктаждар үйлүү болуп калсын, ушул жерде зарык, муктаждык болуп атыптыр, жардам болсун деп, семейный келип, ушинтип жардам берип кетип атты. Алла ыраазы болсун. Булчу, Бексултан таксыр, менин дагы бир кыялым да. Мен семьям менен дагы, бала чакамды ээрчитип алып, ушинтип элге кызмат кылсам деген бир кыялдар бар. Ошол күндөргө кудай жеткирсин. Албетте, жеткирсин. Ар бир Учурдан семья пайдаланып- ушинтип жардам берсин дейт. Учурдан пайдаланып, бир эмени бир айткым келет да. Медер мырза, сиз кылып аткан иштерди көрүп, мындай адам мындай толкунданат да. Ошондуктан да сиздин дагы Алла ыраазы болсун. Рахмат. Алдыңа койгон максаттарыңыз ар дайым орундалсын. Ушул азыр жакшы сөздөрдү айтып кеттиңиз, ошол сөздөрдүн баарына кошулам. Рахмат. Ушул үйдү дагы несин аман бүтүрүп алыңыздар. Эми бул бүткөнгө чейин эми Алла буйруп, дагы бир келебиз деген оюбуз бар. Рахмат айтканыңыз. Мен бул видеону тартканымдын себеби, башкалар ушул сиздерди көрүп, үлгү алып, башкалар да ушул жакшылыкка шериктеш болуп калсын, себепкер болуп калсын, акыретине даярданып калсын деп тартып атам. Кечирим сурайм, а? Рахмат. Мына ушундай, туугандар, бүгүн бизде иш ушу кызуу, июндун аягы, кудай кааласа, комплексте ушундай иш жүрүп атат. Күн санап, мен жол карап, мынтип Оштон ай келе турган киши барбы деп жол карап отурсам, мынтип лабопортерлер менен келип, мынтип жакшылыктарга жарчы бололу деп, ушундай үйдө сактап отурган буюмдарын алып келип, жардам берип кетип атат. Алла ыраазы болсун. Бексултан таксыр, дагы бир жолу чай ичтейин десек, жерде эме жок эле. Буйруңуз, келебиз. Рахмат, а? Алла ыраазы болсун. Мына ушундай, туугандар, дуба кылып коюңуздар, ушул үй бүлөгө дуба кылып коюңуздар. Канча балаңыз бар? Эки балам бар. Эки балаңыз. Ооба. Балдарыңыз дагы ушул сиздей болуп, өкмөттө кызматта болдуңуз окшойт, а? Жакшы. Мына ушундай сиздей болуп, элге, жерге, динге кызмат кылган, пайдасы тийген жаштардан болсун, а? Рахмат, ийгилик болсун. Буюрса, жакшылыктарда чай ичебиз, буюрса. Рахмат, баптыр, тынч болуңуздар. Мейлиңиз, эжеке, сизге да рахмат, а? Алла ыраазы болсун. Ушундай, туугандар, буюрса, бизде жумуш ушул. Мен жана сөзүмдү баштап кеттим элем, периштелер момундай тетрадина бир жакшылыгыбызды, бир жамандыгыбызды жазып атат. Ал эми биз могул тетрадька жазып аткан болсок, периштелер мына ушундай ар бирибиздин жакшы кадамдарыбызды жана жаман кадамдарыбызды, аракет жумуштарыбызды жазып атат да. Ошон үчүн сиздер менин эле тетрадима эмес, периштелердин жакшы тетрадина. Атыңыздар түшүп калышына аракет кылып калыңыздар дейт элем. Салам алейкум, тынч болуңуздар.